Негизи эле ушул 14 февраль күнү жүргөн кар көчкү боюнча сиздерге эскертүү берилди беле. Учурда кандай иш аракеттер болуп атат? Ушул жер алдында кылган жарандын ата-энелери ушундай эч кандай иш жүргүзүлбөй атат. Чайнарод компаниясы тараптан, Минтранс тараптан болуп атат. Кандай иш аракеттер болуп атат? Бул көчкүнүн жүрүшү тууралуу бизге общий средства массовой информацияны угабыз. Официально министрликтен буларга келбей деп айтышып атат. Аны мен азыр айта албайм. Ал эми Чайнарод тараптан, биздин обл администрация тараптан, Минтранс тараптан бир топ иштер болуп атат. Агай тигил айтып койсоңуз, ошол күндөгү кырсык болгон окуяга эч ким эскертүү болгон эмеспи? Гидромет айттым деп атат 11-инде. Гидромет айттым деп атат. Биз министрликтерге таратабыз, бардык жана бизден башкаларга да таратат экен. Эми аны Чайнарод напрямую алдыбы албадыбы мен билбейм да, аны айта албайм. Чайнарод ким, кандай өз сиздерге? Сиз кимсиз деген? Мен ушу министрликтин координатору, инженер координатору болом ушул жактагы. Сиз көзөмөлдөйт экенсиз? Көзөмөлдөйм мен. Бул заказчиктин эмеси болом. Эми производствосуна киришпейм, но көзөмөлдөйм. Анча-мынча учурда ушундай сөздөр айтылып атат да, бул жака иштебегиле деген учурда ушул Адилет, андан сырткарда 2 кызматкер иштеген, чыккан деген сөздөр айтылып атат. Кандай маалыматтар бар? Иштебегиле деген мен аны уккан жокмун, бирок бүгүнкү күндө эле иштебегиле деп турат. Тогуз району приказ жазып койгон, иш токтоткула. Көчкү коркунучу бар. Пока немеге чейин атайын билдирүүгө чейин деп. Нуга карабастан биз акыбалды көрүп туруп иштешке туура келип атат, иштеп атабыз. Ушуну менен биз мына немени таап алышыбыз керек да. Бул эми кырсык болду да, бирок түшүнүп атабыз. Бул кырсык болду. Кырсык болду. Бирок мунун жоопкерчилиги болот да баары. Адамды басып калып атат. Ошол учурда кар көчкү, жамгыр жыгып атса, эмне себептен Чайнарод жумушчуларын кооптуу аймакка тракторго сүрдүрүп жөнөтүп атат? Эми юридический оценканы эми бул табылып иштер бүткөндөн кийин бере турган органдар беришет. Сиздин подразделениялар болуп атат. Эми ушундай нерселерди көзөмөлдөйсүзбү? Кооптуу учурларда чыгарбагыла, же иштей бергиле болобу, же кандай? Биз аны көзөмөлдөбөйбүз, эми производстводон өздөрү жүргүзгөндөн кийин өздөрү көзөмөлдөшөт да мына. Биз аны сен токтот ишиңди жап деп айтпайбыз да. Бизге иштегени жакшы, тезирээк. Иштегени жакшы түшүнүп атам. Сиздер эмне кыласыздар өзү? Эмне кыласыздар анда? Биз ушу подрядчиктин жокуруда болгон проблемаларын чечебиз. Обл администрациябыздын местный власттар менен болгон толгон токой проблемалар чыга берет да, узун жолду курганда. Бирок жумушту көзөмөлдөгөн сиздерде. Жумушту көзөмөлдөгөн консультант бар азыр. Алар баягы жумуштун жүрүшүн көзөмөлдөйт, туура жүрүп атабы, туура жүрбөй атабы, аны атайын алынган консультант көзөмөлдөйт. Ошондо бул деле кирет да, туура жүрүп. Ошолордун жумушуна бул деле кирет эми. Бул эми стихия, муну кокустукта. Анын консультант программасында жок андай. Буга чейин 2014-жылы башталган иш агай, бул Ооба. Жакында эле башталды. Январь айында Чайнарод иш жүргүзчү эле, жүргүзчү эмес беле, быйыл эле жүргүздүңөрбү? Кышта. Быйыл жүргүздүк. Быйыл только ошого токтолуп коеюнчу. Эмне себептен мынтип? Быйыл только туннелде гана жүргүздүк. Башка жактарда иш болгон жок. Эми январь айында дейм да, ага чейин болуп атты иштер. Январь айында туннелди тездетелик деп ушунда жүргүздүк. Что эле тешип чыкты ушу. Окуя болгон жер туннелден башка эле жакта. Эмне кылып атышкан ошондо айтып коесузбу? Эмне болуп бара жаткан? Эмне кылышкан? Ал жактан жааган карды тазалап, жолду ачып коелу деп бараткан, дальше иштеш үчүн. Ал жактан биз материал ташыйбыз, башка нерселер алып келебиз. Тамак аштарын да ошол жактан ташып келишет, ушундай да. Мисалы, ушул жол курулуудан мурун ушул жерде кооптуулук бар экенин билгенсиздерби? Ушунда кар көчкү жүрүш эртеги жол ачылган учурда деле ушуну ыктымал болот да. Эми жылда бул жакта биз кышында иштеш эмеспиз да, Чайнарод иштеш эмес. Бирок кар көчкү кооптуулугун биз бардыгы билет да, бул тоолуу жерлерде, бардык жерлерде коркунуч бар. Не только ушул жерде, башка жактарда деле бар да.